Россияда акча чогултууга эң идеалдуу жолу эмне экенин билесизби? Ар бирибиз Россиянын аймагына бир жакшы максаттар менен, өнүгүү үчүн дейинби же болбосо бир акча чогултуу үчүнбү келебиз бул жака, же болбосо үй салабыз, жер алабыз, үй тургузабыз, эл катары жашайбыз, жашообузду өзгөртүү максатында келебиз. Ошол эле учурда, мисалы, Россияга келгенден кийин иштеп, акча табып, бирок Кыргызстанга салып же болбосо өзүнүн керектүү нерселерин бүтүрүп жүрүп, көзгө көрүнүктүү эч нерсе албай калган мекендештерибиз дагы бар. Бирок бүгүнкү күндө акча чогултууга эң жакшы болуп жаткан мүмкүнчүлүк бул ипотекага турак жай алып, аны көп көптөн төлөп, эгерде Кыргызстанга кетсеңиз дагы, сатып кетсеңиз, эң сонун мүмкүнчүлүк. Азыркы учурда менин кардарларым 4 миллионго Электростальдан үй алып, аны квартирага 40 миңге берип, өзүнүн чөнтөгүнөн болгону 10 миңден ашыкча кошуп төлөп жатышат. Ал эми билесизби, сиз, убакыт өтүп жатат, эгерде Кыргызстанга 3-4 жылдан кийин же болбосо 6 жылдан кийин, 5 жылдан кийин кетем десеңиз, үйүңүздү сатып кетсеңиз, колуңузда.